Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, калың журт! Баарыңыздардын эне тил майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Эмесе, эне тил жөнүндө бир эки сапыр. Эне тилсиз тааныр белем динимди, эне тилсиз тааныр белем элимди, эне тилсиз укмак белем Манасты, эне тилсиз укмак белем санатты. Кааласаң алар алп тилим, кандагы жүргөн бал тилим, кылымдар өчпөй келаткан кыргыз тили — жан тилим. Ассалому алейкум, урматтуу жетекчилер, урматтуу шаарыбыздын тургундары! Баарыңыздарды тарыхы бар эне тил майрамы менен куттуктаймын. Улуу жазуучубуз Чыңгыз Төрөкулович Айтматов айткандай, тилден түбөлүктүү эч нерсе жок. Ошон үчүн жазуучубуз Байдылда Сарногоевдун бир куплет эне тил жөнүндө ырын айтып кетейин. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт, эне тилин билбеген эси жогун аныктайт. Кыргыз тили — бабалардан калган тил, кыргыз тили — түпкүрдөн жазган тил, кыргыз тили — байыркынын дастаны, бир мезгилде муңга баткан арман тил. Эне тилди энекемдей көрөмүн, энекемдей эртең кимди ойлоймун? Ыйык туткан эне тилди ардактап, душмандардан алсыз өзүм болбоймун. Кыргыз тилим тунуктугу нактасы көлүмдөй, улуктугу урмат сыйды жеңдирбей, кылымдарга ат арытып келаткан кыргыз үнү алп Манастын үнүндөй. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Баардыгыңыздарды чын жүрөктөн кыргыз тилинин байрамы менен куттуктайм. Кыргыз тилибиз ар дайым өнүп өсө берсин. Эмесе, эне тилибизде жазылган кыргыз тилинде акындардын саптарынан бир сап. Кыргыз тилде кызуу жеткис сүйлөтсүн, кыдыр дарып, жолуң шыдыр ачылат, күн өртөнүп, таш курпалап турса да, жалкоң калып, суусаганың басылат.